Sotturdun çeçim bu. Bak ne yapacaksın bence oldu şimdiden bakalım. Ağıyla sınmayı düşünün ilikte pergile. Biz kardeşim yan kanca yiyil için götürdüm ben. Cungalda küyesi ayalın öldürdü deyip şekteli birok ayıldaşına doğunu odarıp çatkan jaran uçurda kamakta. Biz görüp çatkan saray rayonuzdun kuyruçuk ayıl aymağına karıştı. Ayıldan öte alıs emes toğ eteginde jaygaşkan. Al jerde 1984 yılı tuulgan Apisov Kenjibek attuu turgun jaşap kelgen. Анын жубайы Нарын районунун тургуну 1986 жылы туулган Венера Турдуева өткөн жылдын 8-август күнү ушул сарайдан киши колду болуп каза тапкан. Мына ушул жагдай боюнча аталган тергөө иштери алгач Жумгал районунда каралып, бирок бул учурда шектүүнүн жакындары Бишкек шаарынан адвокат жалдап, Ген прокуратурасына кайрылышат. Анда шектүүнүн жакындары Жумгалдын тергөөчүлөрүнө ишенбейбиз деген доомат менен Нарын облустук ички иштер бөлүмү карасын деп өтүнүшөт. Облустук ички иштер бөлүмү облустук прокуратурага жиберет. Ал эми облустук прокуратура иш жеринде каралсын деген корутунду менен Жумгал райондук сотуна узатат. Өткөн жуманын аягында тагыраагы 5-февраль күнү Жумгал райондук сотунун алдында шектүүнүн жакындары нааразычылык акциясына чыгышат. Алардын талаптары шектүү аялын өлтүрбөгөндүгүн, аны айылдашы Доктурбек Солтоев аттуу жаран өлтүргөн деген дооматтар менен каралоого өтүшөт. Ал Кенжебектин эмеси баягы акыл эси баягы жаш бала деп болуп калган. Бул деген справкасы бар. Эмеден экспертиза алганда бул деген жанагы акылы токтоп калган. Бул деген өзү чыгармап жомок кылып айтканга мүмкүнчүлүгү жок деген бар. Ошого көңүл бурбай туруп Жумгал району деген өз билгенин кылып эч кимди катыштырбай мыйзам өкүлүн катыштырган эмес. Өзүнчө дежурный адвокаттар менен тергөөнү жүргүзөттөр, сотко өткөрөбүз дегенде биз каршылык кылып анан Нарын областына жөнөткөнбүз. Ошону деген майып баланы деген Доктурбек деген үйүнө чейин кууп барып баласы өкө сабап мойнуна жип алып алып сабап аялын келинчегин өлтүрүп атат. Мына ушул окуянын арты менен айылдаштары Солтоев адам өлтүрүүгө барбай тургандыгын жана аны жөн жерден каралап ар тараптан кысымдардын токтошун талап кылышып, соттордон адилеттүү чечим чыгуусун суранып жатышат. Абисип Кенжебектин кошунасы болом. Ошол күнү саат 4:00 иниси чалды мага. Шундай байке көмүр чалдым, кличкасы көмүр. Тиги чалды эле. Аялым өлүп калды, келгиле депчи. Анан мен айттым, ал жерде жаңгыз барбай, мен күйөө боло албайм, ал ошентип айта берет. Ал аял деле өлгөн жок болуш керек. Түгү десем болбой койду. Анан мен өзүм ошо сарайда турам, драбикада акыранамын. Жанындагы Эсен деген бала бар, Кожоналип. Ошону чыкырып алып бардым. Барсам деген көмүр деген ошо Кенжебек деген жатыптыр ошо сыртында. Журканга ушундай чечим жатып алган. Анан сурадым, эмне болуп атасыңар десем, ушундай тиги келин бул дүйнө менен кош айтышып кетти депчи. Анан бирден биздин бул Доктурбекти жөн эле күнөөлөп атпайбы, анан Доктурбек өлтүрүп койсо ошол жерде мага айтмакта. Байке сайке деп ары бери өткөндө сүйлөшүп калчы. Доктурбек өлтүрүп кой депчи. Ошол анан өзүнүн ичин мындай жарып койуптур бычак менен. Аябай жарган эмес, чубалган эмес, мындай жарып койуптур. Анан ой келин аманбы деп ал жерден айтсам келиниң эч ак бул дүйнө менен кош айтышып кеткен деп ушундай айтты да. Анан Эсен экөөбүз кирип тиги охрана. Кыса эч ак келини бул дүйнө менен кош айтышып кетти да, эч ак өлүптүр азыр. Ошо болгон менин маалымат. Андан туугандарына айтып, анан айыл өкмөткө айтып РОБДсу келди, эмеси келди, тиги жанагы скорусу келип, анан ошол күнү кечинде алып кетти. Келин эч ак эле жансыз да, эмесчи. Өзүм өлтүрүп алдым деп айтты. Анан жанагы экөөнүн сөзүнө баягы салыштырганда эгер Доктурбек өлтүрүп койсо айтмакта ошол жерденчи. Мага айтмакта, мен кошунасымын. Доктурбек тиги сайып койду, байке өлтүрдү депчи. А келин бул дүйнө менен кош айтышып кетти деп тияказ айтып атпайбы. Анан берден жанагы бир туугандары тиги арстанып атат дейт, тиги көмүрдү актап алабыз тигүү депчи. Могу элдин баары билет, кандай адам экенин билет, жана кылыч көтөргөнүн билет, жаш балдардын баарын кубалаганын билет. А бул жерден талант көрүп атсаң, мен айтайын талант, эй тиги талант. А сен кандай түрүүсүндө келбейсиң, ким талант деп тиги ким бакыт деген майкасы бар, кандай түрүүсүндө келбейсиңер, бияккачы бир басып келдиңер ушул көмүрдүн эмесин сурапчы, тиги акыбалын сурапчы.
Anne akçanın güçüne salı otasınlar. Bir tıka malın satı olan sizler tetika altına girmeli canadır. Arslan Bey konusun caldaptırsınlar da. Al can öyle bir aktı söz mukbal ettik. Doktor günölüp atatta doktor bekti çe. Anan ben koş nasıl katar aytan ben bir de doktor bekti ne çıkanda günöz çok buna. Kızılda akçasına satı aldı tetika seyitkan damın çe. Doktor bektigen misal ak men eme aktayım doktor bektich al aga barbay. İki üy bülönün ortosundagı çır satıp alınğan üydön kelip çıkkan Apisov Kenjebektin atası menen inisi turgan ayıldagı üydü doktor bek Soltoyev çoğultkan mal jandıktarın satıp 500 000 somgo satıp alat. Ötkön jıldın avgust ayında bardık tekşerüü dokumenter bütüp akçası berilip üydü ötkörüp algan soŋ ertesi bul kargaşalığı okuya bolup jatat. Бирок сатып алган үйдү Докторбек Солтоевдин үй бүлөсү өз үйүндө ээлик боло албай, Аписов Кенжебектен биз үйдү кайра алабыз, силерди жашатпайбыз деген коркутуусунан улам ал үйгө жашоого киришкен эмес. Ошол учурда тартылган видеого назар салалы. Кандай алсам ошол боюнча эле тарт. Бир тамдын Ay, talaşkan menen an bir yerde tigi yer var. O yerde men yer bergen. Anday bolsa alar bulsam men de bulsam da. Jür oşo kıdır üyüne baralı. Oşo kıdır sizlerde eme çoğu sülüşüldü orat. Oşo tigi sizlerde şardan kesip oşo çoğu sülüşüldü. Aytıp koyun. Bir yerde jumuşlu işler var. Bir yerde durup öybeyse. Oşo kıdır bitkende en anan. Oytırçı. Oşo kıdırdı tes birseler anan. Ben bir yerde talaşkan yok. Razı olun. Ошо жерди сез көргүлө. Жүр. Ошо кыдыр бүтсүн анан. Сен саткан чоң. Анан элдери эле кыдыр өстүрүп өрөстүн. А эки кетет да булардагы. Көчөгүнү жана Май Арстанбекова деген көз каранды журналист боюнча тааныштым да. Бир жарым сааттан ашык машинанын ичинде отуруп алып интервью берет. Эми ошо интервьюсунда бир жактыгына кетип атат да Аписовтор жагачы. А себеби дегенде эмне үчүн ошончолук акыйкатты кааласа, эмне үчүн тиги Докторбектин үйүнө келип же болсо эл менен келип мындай маалымат албайт да. Бир жактуу тарат. Ушу менен экинчи жолу маалымат берип атат и Аписовтор жака маалымат болуп атат да. Эгер ошончолук эме адилеттикти кааласа, эки тарапты беттештирбейби же болбосо тиги Докторбектен да интервью алып, же болбосо ошо көргөн күбөлөрдөн интервью алып, анан ортого салып өзүнүн салмактуулугун көрсөтсө болмок. Анан как будто бул Докторбекти бардар жашаган адамдай кылып тиги Нарын областынын тергөөчүнү Чайекте тергөөчүлөрдү как будто өзүнө кайрып алгандай, өзүнө сатып алгандай мааниде интервью берип атат да. Бул каякта адилетсиздик болчу. Эч кандай боло албайт да. Ким Докторбек өзү эки баласы менен индивидуалдык үйдө жашаса, өзү мына инисин тандашат канча жылдан бери ушул малды жеп ичпей ушул малды чоңойтуп алып ушу там сатып алайын деп айылдан ушу Аписовтордун тамын эптеп сатып алса анан кайра ушу тамына азыр бүгүнгө чейин кире албай отурат ушу тамдачы. Жала жаап бул жерде кандайдыр бир кызыкчылыктар болуп атат да. Айта элегин ушул эгер Арсланбекова келсе адилеттүүк кааласа эл менен келип эл менен жолугуп адилеттүүктү ошондо өзү сезет да. Каяк тарапта адилеттүү экенин эл да ишенет. Докторбек андай жамандыкка барбайт, бара албайт, өзү дагы андай алгы да келбейт. Ал жана Кенжебек деген бала болсо аны билебиз да, баскан турган маалыбыз билебиз. Буга чейин лично мага оозекке кайрылышкан, жанагы жасап алган кылычы бар экен, канжары бар экен, ошо менен тиги жайытты малды жолотпой атат, уй кайтарган малдарды кубалап атат деп анан айылдык тургандарга да кайрылгам. Ошону соткага телефонго тартып койгулачы, ошону баягы өзүнүн тиешелүү органдарына берип коелу. Ушул бала эгер чындап оорулуу болсо эмне үчүн канжар көтөрүп алып эмне үчүн элге кол салат, эмне үчүн кубалайт? Ушундай мисалдар көп болгон да буга чейин. Аузу биллахи минеш шайтоанир ражим, бисмиллахи рахманир рахим. Мен Сапарбеков Болотжан, ушу Куйручук айылынын имам хатибимин. Бул айылга келгениме 18 жылдан ашты. Мен өзүм Чайектен болом.
Менин эч бир бардыгынан туугандык жайым жок. Баары менен бирдеймин мамилем. Аписовкада тартпайм, Докторбекке тартпайм. Менин бир калыстыгым ушул элдин баардыгына эле ушунчалык катуу каршы болуп атышат. Жанагы аялдын жаманатты кылгандары аябай бирөөскө бирөөнчө сүйлөгөнүнө ушу мен мага жаккан жок. Анан кийин мисалы үчүн мен ушул эки Аписовдун аксакал менен келгенден баштап мечитке келип, ошо мечитке чакырып ошондо намаз окуду да ушу ишичи. Намаз окуганда ал ошол ортодо кандайдыр көптөгөн кыйналыштар болду. Ушул атасы, атасын ушул эки бала сабаган күнү болду. Аябай сабаган күнү болду. Мен барып көгөлөп алган жер болду. Кийин келип эмне көрсөм, аны өлтүрүш керек, ошол өлүп калсын деп атат. Атасын ушундай болгон бала болгон да. Анан кийин бул булар өз тууган эл бир тууган элдер да бир эмелер ага айта албай атат да мындай деп. Бирок бул бала деген мындайча айтканда камкор болгон. Өтө камкор болгон. Мындай бир кылычы бар. Аны да мен да көргөм. Ошол эки менен шак эле жойдап тастайм, минтип тастайм деп турат эле да. Анан кийин ушундай болуп атыптыр деген угуп алып атайын ушу мен да оюмду айтып коеюн деп келдим. Бирок бул баладан келечегиден үмүт этиштин кереги жок. Ушунчалык элдин ичинде деген элдин жанына батып өткөн бала болчу да, киши болчу. Анан мен такай ушул жак жака келип, ошол жак жактан чөп чаап калчу элем. Ошондо эле баягы сен ашыкча алдың деген сыяктуу болуп эме болуп жүрдү. Бирок баягы унчукпай эле күлүп чайнап эле кетирип калчу элем. Бирок атасына кол кайрып, атасын сабап, көк эле койдой сабаган баладан эмне жакшылык күтөт? Ал муну алтындай кылып деме эле укмуш кылып атышат. Тет жакта деген башка жактан келген тиги сот прокуратурада мынтип сатып алды аны мындай. Ошол сатып алган эмес, моки бечара өзүнүн кебетесин эле көрүп турбайсыңбы? Там таран кандай экен? Ушул бир тууганынын тамында жашайт экен, кичүү инисинен таандык там. Кебетесин. Эми ошончолук баягы эл айтат, көп жылдан берки чогултуп ушинтип жүрүп отуруп там сатып алса, ошол тамды мен ээлемекмин деген ойдо келип турунан кийин бул бала чыр чыгар эле муну такыр күн көргөзбөйт экен. Доку деген бала Доктурбек өз аты. Солтоюп. Бул ушул айылдын астыңкы иштер мамалдарынын бири да. Илебаев ушул жумуштун водоканалды иштеп жүрдү, Көкбаш болуп, Мурат болуп жүрдү. Баардык жерде ал аябай жакшы деген бала да. Анан ошентип эптеп өзү деле жаңы жетилип келаткан, ошо там сатып алса кызганычтан болду да, тиги атам мага бербей сатып ийди деп чыр чыгып жана жиндип ала. Ал мурун эле киши өлтүрчү бала болчу. Биз баарыбыз эле көргөнбүз. Кылыч алып эле мал уй кайтарып алсак бүт кубалап, жаш бала эмес чоң кишилерге бизге да кыйкырып көргөн. Мен көп эле уй кайтарып бардым, көп эле тытышып жүргөн бала болчу. Ал анын колунан башка да келмек, ал атасын өлтүрүп салмаган, аябын өлтүрүп салды. Ал бала өтө жинди оорулуу бала болчу да. Анан биздин анан жанагы журналист келинге жинибиз келет, ушу айылдын эли бүт. Анын үстүнө биз сотко да беребиз ал. Мондай туура эмес маалымат берип элди да бирөөнү өлтүртө ал журналист. Ал ошо журналисттин үстүнөн материал козгош керек ал. Акмакчылык кылат, элди бөлүп жарып, катуу маарын айтып, жалданган журналист экени билинип турат да. Мектепте иштеп жаткандыгыма 5 жыл болду. Бул үй бүлө негизгисинен аз камсыз болгон үй бүлө биринчиден. Экинчиден эки окуучу окуйт ушул үйдө. Азыркы айтып аткан Доктурбек уулу Бактияр дагы мүмкүнчүлүгү чектелген окуучуларыбыздын катарында. Бактияр боюнча айта кетсек, бул кылмышка жөндөн жөн гана күнөөлөнүп жатат окшойт деп мен толук ишеничтүү айта аламын. Себеп дегенде бул Бактияр буга чейин эч кандай жоопкерчиликке тартылган эмес. Буга чейин мектепте тартип бузуулар болгон эмес. Ушул Бактияр өзү мүмкүнчүлүгү чектелген окуучу болсо дагы башка балдарга үлгүлүү окуучулардын бири деп көрсөтүп келебиз да. Анан Арстанбекова айтып атпайбы? Ушул баланы дагы күнөөлөп айтып атат. Бул жалган деп мен терең ишенемин. Анын маалыматы жалган болуш керек деп. Мына өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде канчадаган жүздөгөн киши ушул байкенин укугун тебеленбесин, корголсун деп ушул жерге келип отурабыз. Биз ушул жогорку тараптан туура чечим кабыл алынышын ишенебиз да. Бирде Кенжебек боюнча айтып кете турган болсок,
Biz okuçularda ar veri baskanda ardayım okuçularga kulaktandıra olatılık ушундай көмүрдү килчикасы көмүр деп атап коёбуз. Эгерде ал сүйлөй турган болсо, тийише турган болсо, унчукпай кеткиле деп. Анткени буга чейин дагы ошо балдарга кол салып, балдарды коркуткан күндөр көп болгон да. Аты жөнүм Чокоев Кылычбек, Куйручук айылынын тургунумун. Ушул айылдын жайыт комитетинин төрагасымын да. Ошол каргашалуу окуя болгон күндөр учурларда Кенжебектин ушу айылдын уйгай тарган балдарын бычак менен коолап атат, жайытты кооруп атат деп айылдын тургундарынан арызданышкан телефон аркылуучу. Анан айыл өкмөтү да чалып байке барып коюңузчу дегенден мен баргам. Барып анан Кенжебектин өзүнө жолугуп, эмне балдарды коолап атасың? Кичинекей балдарды болотту коолапсың, милиспайкенин баласын коолапсың десем, коолаган жокмун деди. Анан бирок ошол учурда белине солдатский куртагыны, анан кийин мындай кыскараак бир кылышты бычак узунураак байланып жүргөн экен. Анан алдыкың менен коолгансың го сен кооруп атасыңбы десем, мен коруйм да сарайдын тегерегинде деди. Каякты кооруп атасың десем, көрсөттү. Бул деген уйдун жолу Кенжебек. Биринчиден сенин боо салып жашап аткан сарайың эч ким уруксат берилген эмес, сен өзүң салып алгансың. Анан уйдун жолуна салганга болбойт, кой балдарды тиги коолаба десем, мен коруп чаап алышым керек деген да. Анан кийин сен чаап албайсың, бул уйдун жолу, мыйзам чегинде чара көрүп коебуз, ким Кенжебек деп акыл насаатын айтып коюп кеткем. Анан айылдын тургундарына дагы телефон аркылуу чалып, ушундай эгерде жаш балдарды бычак менен коркутуп атыптыр, чоңураак аңгар кайтаргыла деп. Анан айыл өкмөтүнө да чалып, муну браштар аркылуу мындай текшертпейсиңерби, ушундай элдерге угроза келтирип атыптыр деп дагы сунушумду айткам. Анан ошол каргашалуу окуя болгон учурларда келинчегин өлтүрүп алыптыр. Доктур өкчөндө сөз жок болчу. Доктур бек өлтүрүптүр дегенди уккан эмеспиз. Өзү өлтүрүп алыптыр, өзү телефон чалыптыр өлтүрүп алдым деп. Анан өзүн өзүн сайыптыр деген баягы сөздөрдү укканбыз. Анан кийин тергөөнүн жүрүшүндө эле өзгөрүлүп эле ошол учурдагы тиги доктур бектин да там алганын шылтоолошконбу, эмне кылышкан, иши кылса тергөө бир эме болуп атат тиги. Чалыштырылып эле ар кандай сөздөрдү айтып, жана антип тиги тергөө органдарына чейин митингге чыгып, анан кийин массалык маалымат каражаттарына бир тараптуу тиги эмелерди жиберип, анан эле айылдын баягы билебиз да, кимдин жашоосу кандай экенин билебиз. Анан бүт эле республика боюнча ушу тергөөчүлөрдү жаманатты кылып, сот прокурорун жаманатты кылып, коррупция менен күрөшүп атабыз, анан мындай кылып атабыз дешип эле ушул журналисттер эмени информацияны мындай бузуп айтып эле тергөөнү бир Нарынга, бир Бишкекке суратып эле ушинтип атышат да. Бул эми негизи туура эмес. Ким ошондой эмеге адамдын өмүрүнө кол салган болсо мыйзам чегинде жооп бериш керек. Андан буйта өтүүгө болбойт. Менде дагы бир ушул Кенжебектин жанагындай опекун болгон бир туугандарына да кайрылат элем. Эмнеге ушул баланы анда ушундай умсууну отстали болсо жалгыз таштап койдуңар сарайга? Эмнеге караган жоксуңар? Ал кимдир бирөөгө кийин коркунуч келтирсе ким жоопкерчилигин алат деген убагында тиги эме реакция кылбай койдуңар? Бул кайрылуу. Экинчи, ошол өлгөн келинчек да бирөөнүн алманчоктой кызы да. Ал дагы ошол тиги умсууну отстали опекун болуп эмнеге бир тиги эмеге ден соолугу туура келбеген кишиге экинчисин эмнеге опекун кылып берет? Мыйзам ушул жерде бузулуп атпайбы? Анын деген коргой турган, ошол эртеңки күн жүрүш турушуна жооп бере турган акыл эстүү кишилерге тиги эме кылып бериш керек да. Опекун кылып, анын пенсиясына кызыгып, анын тиги эмесине кызыгып туруп, тиги алып барып туруп, унсуну атсалы кызды кайра күйөөсүнө опекун кылып, күйөөсүнүн опекун болгон бир туугандары жанында жок. Ошентип анан коом кайдыгерликтен, коомдогу тиги өзүбүздүн көз карашыбыз баары боло берет. Акчанын күчү менен бүтө берет деп бүт документтерин бүтүрүп туруп кызылдай адамды өлтүрүп атабыз да бизчи. Бул жерде чоң эме бар, резонанс бар. Эгерде азыркы жанакы Арстанбекова деген чындыкты жеткин десе, ошо бир туугандарынан ушул суроолорду бербейби? Эмнеге ушундай кылып тиги таштап койдуңар андай баланы? Эгер ал бала кыял болсо, бала кыял кишиден ушул биздин айылдын балдардын баары качып калабы? Аты атчан жөөчүн айланып качып көмүргө кетип атат депчи. Аны ошондой киши өлтүрсөң да жооп бербейсиң деп туруп тиги бирөөлөр түрткүлөп атып, анан ушул акыбалга жеткирип койдукпу деп ойлойм да. Рахмат. Мектебинде мугалим болуп иштейм 35 жылдан беричи.
Doktorbek'in tuğanı olam. Ben buna bu el jurt, buna bu jelde karasanar. Şunu ba uğup öle gelgendir. Uşu Doktorbek uşul ayılga misalı, ba aşık aytkanda men misalı, ja okyanın kanday bolgondorun bir taytıp atat, misalı Doktorbek uşul ayılda misalı şu 10 jıldan aşık Berikbay ekem aytty. Şu ja taza su dese taza su, ana Murat dese Murat. Bir kılt etpey uşu bar üstün günü tünü uşu uşu ayıl üçin bolgon emgegin jazagan. Buna bu el uşu çoğulup turat uşu Doktorbek'tin ba jakşı adam emgegi, kılgan emgegi. Ba uluğa ulu, kişüge kişüdey mamile kılgan üçin çoğulup turat uşu jerdeç. Anan tigideki ya Gencebek boyunca gömür boyunca elden bar aytıp atışat. Yani şu bir tuğandarına narazımın da men. Janağı misalı eger de boşotup algısı gelse bölök motiv menen boşotup albay bul jer ortak emne Doktorbek'ti koşot. Oorlu da справкасын алып тигинти-бинти бошотуп ашпайбы. Эмне бул я Doktorbek'in кандай текшеси бар? Бул жөнүндө жалаа да. Мында ачык эле элдин бар ушул эки куйрушук алынын элдин бар деп түшүнүп турабыз да. Жалаа экенинчи. Ал күндө жок бул. Эми Doktorbek'чи. Жөнүндө жалаа болот. Анан жана Арстанбекова деп атасың, эми Арстанбекова эгер уксаң сеники уят эле. Ушу ситуациянын баарын түшүнүп, жана бир тараптуу маалымат бергенден уялсаңар болот. Бай эмени маалымат деген жана эки тараптуу болуш керек да журналист болгондон кийинчи. Тиги тарапты да, бул тарапты да угуш керек да, анан бир тараптуу маалымат бере бергенде кудай кадыры жакпаган иш го. Ошо Куйручук айылынын мектеби Сулайманов мектебиндеги тарбия завуч ошол эле кезде Бактиярдын класс жетекчиси да болом. Баласы Бактиярдын класс жетекчиси да болом 5 жылдан бери, 5-чи класстан бери быйыл бүтүрүүчү класста. Анан Бактияр жөнүндө мүнөзүм өрүп кетейин дегем. Өзү мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ичинде болгондуктан дене тарбия качысына катышпайт. Бирок дайым активный балдар менен бир да жолу ушуга чейин конфликт болгон эмес. Бүт иш чаралардын баарына активный катышып, сабактарында баардыгын орто деген баада жакшы аракетчил, бүт жагынан жакшы жагынан мүнөздөмө бере алам. Анан ушул эки ишке аралаштырып атканына аябай мен туура эмес көз караштамын. Бул балага айта кетсем, бирөөгө кол салмак түгүл, бирөөгө жаман сөз айта турган балдардан эмес. Мектепте бүт жагынан жакшы деп эле мүнөздөмөсүндө да жазылган ушуга чейин. Только жакшы жагынан көргөзүп келет. Балдар менен классташтар менен эч качан конфликтте болгон эмес. Жакшы жагынан көргөзүп келе жатат. Анан бул баланы дагы айта дейин десем, бул окуучу болгондуктан укугу корголбой, чет жактан милицияларда суракка алган экен, аны дагы тергөө иштерине кошуш керек анткени деген сөзсүз түрдө баланын жанында деген сурак алып аткан кезде мектептен болобу же болбосо тарбия завуч мектептен бирөө кошулуш керек эле да сурагына. Бирөөнү да бир да мектептен бир дагы коргоочу кошпой туруп укугун тебелеп суракка алган экен. Биз ошол күнү 8-август күнү жолдошум экөөбүз ушу шернебизди бергенбиз. Ушу ылдыйкы кошуна Түгөл Сай айылында форель балыкка барып ошол жерден бермекпиз да. Анан биринчи эле ушул Doktorbek'тер айылдын башында турат. Мен ошол биринчи ушул Doktorbek'терге чалгам себеби эртерээк барып тияктага очередь болуп калат экен. Ал күнгө кечке калбайлы деп анан буларга чалгам. Саат 9:00 чалдым мен. Ошол күндү аябай жакшы билем. Анан 9:00 чалдык. Ошо 9 менен 10 ортосунда булар барды, төртөө барды. Берди да кошуна айыштарыбыз бар. Биз менен ошол күнү кечке ошол жакта болдук. Анан бул Алтынай жөнүндө айтсам, мен ушу Алтынай сыяктуу журналист эмесмин. Бирок мен ошол күнгө күбөмүн да. Мен ошол күбөлүгүмдү ошол Doktorbek күнөөлүү эмес экенин толук алакынга салгандай эле айта алам. Алтынайдыкы уят. Ушул жок дегенде Doktorbek'тин үйүнө келбесе дагы ошо тең туштарын ошол күнү шерине болгондугун баарын изилдеп билди да. Бул деген журналист да, биз айылдагы карапайым үйдө отурган аял эмес да. Бул ошол жок дегенде тең туштарын кыдырып бир ооз сөз сүйлөп билип алса болмок да, билип эки тарап тең билип анан ишке барса болмок да. Акча элеби, ушул заманда акча эле чечип калганбы? Эгерде акыйкат керек, акыйкат үчүн, чындык үчүн чыга десек акча чогултуп берели ошо келинге. 5 жылдан бери ушу Куйручук айыл өкмөтүндө сөз кызматкери болуп иштейм. Анан эми бул Султоев Doktorbek жөнүндө айтсак, бул Султоев Doktorbek аз камсыз үйлөрүнүн катарында пособие алат, эки баласы тең ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген.
Анан эми балдары болсо тартиптүү, эч кандай андай эмеге барбайт. Доктурбек деле өз иштер маан, чарбанын ар кандай жумуштарында иштеп келген буга чейин. Бул мындай жумушка барбайт деп ойлойбуз. Аписов Кенжебек дагы майып үйлөнүн катарында пенсия алчы өкөт деген майыптуулугу боюнча пенсия алышчы. Булар 2015 жылы үйлөнүшкөн. Нарындан алып келген. Анан 2017 жылы булар атайын эмеден өтүп, тектен өтүп соттун чечими менен камкорчу болуп дайындалган. Анткени үйүндө башка киши жок эч кандай. Соттун чечими менен кимге дайындалган? Аялына камкорчу болуп дайындалган да, өзүчү. Өзү аялына камкорчу болуп дайындалган. Аялы да майып, өзү да майып, аялы биринчи группада майып болчу. Мисалы, Султоев Доктурбек тырнактай кезинен ушул айылда чоңойгон, мен билем мисалы. Чарбанын ар кандай жумуштарына активдүү катышчы, таза сууда да жүргөн канча жыл иштеп. Эч кандай бул Доктурбек жөнүндө биз эчтеке айта албайбыз чынында. Кандай уруш талашы жок булардын. Бул Чырова Салтанат биздин аяшыбыз. 99 жылдан бери эле тааныйм. Бул келиндин эч кандай эшки менен чыр чатагы жок. Жакшы келин. Бардык жагынан эле мактоочу келин. Анан ошол күнкү чыр болгондо 8-инде булар ошо биз чогуу прутко барып бир аяшыбыз баласын мектепти бүткөнүн майлап ал жерде чогуу отуруп болгон тапкан ташыганын сатып жанталашып бир айдан бери ошо тамды 500 000 алып атабыз деп аябай сүйүнүшүп кубанышкан. Анан ошол тамдын тоюна буйруса бир 15-20 күндө кирип калабыз дешкен. Анан ага жетпей эле ал күнү суббота болчу. Анан понедельникте биз сотко бардык, чакырып атат, күбө болуп бериңиздер дегенденчи. Анан барсак ал жерде Аписов Сейиткандын бала бакырасы менен барыптыр. Биз буга чейин деле ал кишилердин ал баланын мындай бир туугандары бар экенин көргөн да эмеспиз. Анан качан башка иш түшкөндө бир тууган болуп калат экен да. Анан ал баланын бул жерде кылган эми жаман жактары көп. Анан ал баланы кандай кылып актаышат билбейм. Бирок биздин бул классташыбыздын бир чети биздин жолдошубуздун классташы. Биз эми башка айылдан келдик да 99 жылдан бери бул Солтоев токуну тааныганыбыздан бул баланын эч кандай эшки менен чыры жок. Тууганын Аписов көмүр деп коюшат экен да эми. Ал баланын чыры көп. Эми жетишпейт дейт. Жетишпеген адам болгондо мынчалыкка барбайт эле да. Жетишпеген адамды жалгыз таштап бир туугандары бияка жашатпайт эле да. Бул толук эле жетиштүү бала да. Айылда биз билгенде мындай акча санап мындай процентке берген ушул баланы көрдүк. Анан бул үй бүлөгө жөн эле догурунуп атат да биздин билишибизче. Анан жанагы айтып аткан журналист тең карабай бир беткей эле бул акчага сатылганы билинип турат да бул жерде. Анткени эч кимден эч кандай көрсөтмө албай эле бир беткей эле бул Аписов Сейиткандын бала бакырасынын сөзүн сүйлөп жатат. Ал жерге барганда ошо кыз бала бакырасы менен ушу кылмыш кылып атса дагы догурунгандарын биз соттон көрдүк. Ал жерде сот деле ушу бир беткей эле карагандай болду да. Анан булар кандай догурунуп атат билбейм. Апелляционный беребиз деп атат, эми муну сот чечет да. Айылда 510 түтүн 3030 калк жашайт. Айылыбыз негизинен тынч, андай уруш талашыбыз деле жок. Анан ушу 2020 жылдын 8 августунда ушундай бир каргашалуу окуя болду айылыбызда. Бизде аралыктан иштеп аттык элек ошол убакта. Анан эми бул Солтоев Доктурбек жөнүндө айта кетсек, Солтоев Доктурбек 1974 жылы төрөлгөн. Жолдошу Чырова Салтанат экөөнүн ортосунда эки баласы бар. Эки баласы тең бала кезинен мүмкүнчүлүгү чектелген майып. Улуу баласы 11 класс, кичүү баласы 3 классты окуйт. Булардын өзүнүн жеке турак жайы жок. Ошол таманакы маңдай тер менен чогулткан акчасына ушу Аписов Токтобек наамындагы тамды сатып алышкан өздөрүнүн акчасына. Анан негизи ошол тамдан Кенжебекке да ошого нааразы болду окшойт. Ал атасы Аписов Сейитканда келген, ал тамды сатканда булар тамды оформить этип алышкан өздөрүнө. Инисинин үйүндө жашайт бул Доктурбек. Бул Доктурбек Байкобуз ушу таза сууну айылда таза сууну элмдене камсыз кылууда 5 жыл жакшы иштеди. Бир көчөгө таза суу системасын киргизгенде чоң эмгек кылды. Андан кийин ошо бүгүнкү күнгө чейин мурап болуп иштейт. Эл арасында андай уруш талаш жок, жакшынакай үй бүлө үлгүлүү. Кенжебек дагы жолдошу Турдуева Венера экөө 2015 жылы баш кошуп бул айылдын четиндеги арал участкасында сарайда жашайт, жашачу. Анан өкөт тең майып. Кенжебек дагы келинчеги биринчи группада майып болчу.
Анан уруш талашында эле көргөн жокпуз Кенжебектин аялы экөнүн. Мал жаны бар, жакшынакай эле жашачы, өзүнүн оокатына тың болчу. Жакшынакай эле баарын чейекке барып, келинчегинин пенсиясын алып, акча тыйын эсептеген акыл эси Кенжебектики баарын кыла жакшынакай болчу. Жакшынакай эле болчу анын. Аябай деле мындай такыр эмеси жок, жакшы эле аялын карап жанында жүрчү. Мен Бусурманкулова Тамара, ушул Доктурбектин кошунасымын. Түбүндө эле жашайбыз. Бул Доктурбек боюнча айтсам, Доктурбек эч кандай эч кимге зыяны жок, жакшы бала. Айылдын бүт түйшүгүн баарын ушул мойнуна алып, суу чыгара турган үйгө суу чыгарып, иши кылып үлгүлүү үй бүлө да. Бул жөн жерден эле караланып атат, ак жеринен караланып атат. Ак ыйлат сынбайт деген макал бар эмеспи, ансыгандай эми азыркы жаңы шайланган өкмөтүбүздөн суранабыз. Садыр Нургожоевич, карап бериңиз бөөдө булардын балтасы эме өмүрүнө балта чабылбасын. Булар жаш, жаш үй бүлө. Туректин келинчеги болом. Мен эки балам экөө тең инвалид. Жолдошум болсо жүрөгү ооруп, элге кызмат өткөн бала болчу жолдошум. Элден иштегенде элдин акысын албай туруп иштечү жолдошум. Биз ушул малды канча жылдан бери чогултуп жүрүп, малды маңдай терүүсү менен тапкан акчага алганбыз 500 000 алтысында алганбыз. Алтысында мен ушул эмеге тиги Жумгал районунун Чаек айылына барып эми өткөргөм. Ушинтип тынчтык бербей атат, балдарыма чейин коркутуп атат, жолдошума чейин коркутуп атат. Бирөөңдү түрмөгө, бирөөңдү мүрзөгө алып барам деп эме кылып атат деп киргизгем мен Чаекке. Ушинтип тынчтык бербей атат деп киргизгем. Андан кийин эле ата тиги үйдү саткан бала менен атасын Чаекке алып баргам. Чаекке алып бардым, бул эме Кенжебекти да келинчегим менен салып алып баргам. Булар акимге кайрылышты, акимден эме качан бул тамды менин могу сарайда эмеси бар, тамы бар сарайда, жерди бул кыдырда жер бар экен, ошону эметип берсең мен Доктурбекти менен семьясы менен жөн жашатам, ага жашатпайм деп ошентип эме кылып барышкан. Акимчиликке чейин киришкен буларчы. А мен ошондо ПОМго киргизгем кагаз, могу айыл ападан түшүнүк алып туруп киргизгем. А оорулуу болсо эмнеге опекум, эмнеге опекум болот? Мына өзүнүн аялын чыркыратып ошол жерде боюнан чуп атса, төркүнүн кайын журту милицияга берип туруп ошондо барып эме кылып келиптир. Нарындын милициясын эмеге милицияга бериптир. Эмнеге опекум ошонун баарын кылат? Бар пособиясын алып келиптир, жерине документ толуктап жүрүптүр опекум. А опекум эмнеге эме болот? Ошонун баарын билген эмнеге жазайт? Ушунун баарын отуруп жазап атат. А оорулууга оорулуу опекум болобу? Мына менин жашоо шартымды көрсүн, мен эки балам кенедейинен эки балам тең экөө тең инвалид келсечи, ушинтип акыл жанагы Алтынай Арстанбекова эмне деп сүйлөп атат жалган эмелердин баланы? Мен жолдошум менен баламды кантип ушуга барат? Эгер ошол реалдуу эме болсо, журналист болсо келбейби тең карап? Мен жашоо шартымды көрбөйбү келип ушул жердечи? Балдарымды ушинтип эме кылып атат, өлтүргүч кылып атат. Жолдошумду, жолдошум менен баламдын кебетесин көрсүн. Ушул эменичи? Мен жаңы эмеден суранат элем, Садыр Жапаров, Нургожоевичтен суранат элем. Ушул акыйкатты, ак ыйла сынбайт, ушуну иликтеп бергиле. Биз карачы, мен канча эл үчүн көтөрүлөм? Мен жолдошум менен баламды ушул маңдай терүүсү менен тапкан тамыбызды кандай гана кылып атышат? Канчадан акчаларыбыз кетти? Канча баламдын психологиясы бузулду? 11-класста баламдын өзүм дагы карачы ооруп турам азыр ушу мындачы. Эмнеге мындай ак эмеге жок, акыйкат жок? Баарын билип турушат, жазап атышат баарынчы. Ушул журналист келип көрбөйт беле биздин жагдайыбызды? Эмнеге ак ыйла сынбайт? Акыйкат чечилсин ушунучу. Опекум дейт, бүт билип турушат. Тамына жасай элекми мынакей? Тамына жасап атат деп ошентип айтты. Жетим деди, жетим эмес, атасы бар. Атасы ушул жерде менин эме менен тамды алып атканда деген, мен ушул жактын эмесин алып келгем, участковыйын алып келгем. Участковыйду контор аппаратына алып келип туруп, мен ошончо киши менен тамды алгам, документ. Ошондо атасы ыйлап ушул жерде бөгөтчүлүктөп турган, балам ушул тамды алып атасың деп бүт баарын эме кылган, жалган эмеси деп справкасы, оорулуу эмес балам деп айткан. Эмнеге чындыкка ошол документти чындыкка чыгып атат? Жазалма болуп атат документти. Эмнеге жазалма болуп атат? Акыйкат жокпу? Акыйкат издейм мен, барам мен, барбаган жерге барам. Менин жашоо шартымды көрсүн ушул жерге келип.
Ак ийле сынбайт, элден суранарым калай калк, эл журт көрүп атасыңар, билип атасыңар менин кандай экенин, сиз деп атканымды. Август айында болгон, ушул 8 августта болгон. Мына ушул кенжеби күч аял алыптыр. Биринчисинде сабап, экинчисинде сабап, ушул аялын мына кандай акыбалда кылып өлтүрүп атат. Менин жолдошум робот болсо да, терминатор болсо да, эмне болуп тур ушул? Барып өлтүргөн. Элим, жерим сотторго да кайрылам. Sotturgu da kaydılam, sotturduğunu çeçim bulup aklı alıp çıksın, ben yolda çıkmadan bulalım. Экинин 20 жылы сатып алатам. Мунун налогундагы такыр төкпөптүр. Светине да акча төкпөптүр бул. Кисов Сейиткан, э? Апышып Сейиткандан апышып Токтобекке которулуптур. Атасы менен баласы келип сатып алат да. Азана Кенжебек деген ошол Сейиткандын баласы болот. Ошол нотариустун документин мына закон. Бул ошондо август айында болот, ошол жылы. Август 8-инде болот. 8-инде болгондон кийин эле ошол атасынын камына ичкүүлүк кылып жүргөндө ал кенжебекчи. Анан Мен Солтоев Докторбек Куйрусов айылынын тургунумун. 6 августтан бери Апишев Сейиткан тамын сатып алгам. Ошо күндөн баштап Апишев Кенжебек дегениме чыр салып эле ушинтип балам экөөбүздөн калп жерден күнөөлө кылып атат. Могул эле жолдон эле тетиги сарайдына жеткен эмеспиз. Тиги жолдун боюна чейин эле кууп барганбыз, андан эле кайра келгенбиз. Болгон эле күнөөм ушул да. Атак алар аябай ашепке калп айтып сарайына чейин киргизти кылып ушундай кылып интернетке чейин жайып калпты чындай көргөзүп куратып атат да биздичи. 7 ай болдубу? 7 айдан бери көрсө нарынга 3 жолу бардык балам экөөбүз. 1 жолкусунда сотунда келбей коюшту, 1 жолкусунда күбөлөрдү келди болбой коюшту. Эми мына Чаекке келип алып митинг куруп алып Чаектеги райондогу ички иштер бөлүмүн калпка чыгарып атышат. Тергөө мына 6 ай тергешти, 6 ай. 6 айдан бери көрсөй эмне десе эле мени күнөөлөшөт, бизди күнөөлөшөт, өздөрүндө күнөө жок да эмеспи. Үйдү 500 миңге сатып алгам. Документин бүтүрүшкөн, кызыл китебин алгам, оформление кылышкан. Ошо бүттү, ошону сатып алсам эле балекет башталды, ошондон кылычын көтөрүп келет. Кечинде сатпай калдым деп атабы же кандай эмне? Жок, аны ал жөнүндө кеп жок. Сөз жок да, просто ошо сен эмнесин сатып аласың? Биз сен жашатпайбыз. Бириңди мүрсөгө кетирем, бириңди түрмөгө кетирем деп ойлосуң. Кимден сатып алдыңыз эле аны? Жана Апишев Токтобек деген инисинен сатып алган. Инисинен, э? Ал баладан Кенжебек эмес. Жок, Кенжебектен, инисинен сатып алган. Иниси каякта? Иниси шаарда. Атасы Апишев Сейиткан экөөнүн сатып алган да. Атасы экөө келип мага сатып мынакей китебин алып берип документине кол коюшуп бүтүрүп берген. Анан Кенжебек эле келип алды үчүн силерди жашатпайм, бирөөңдү мүрсөгө кетирем, бирөөңдү түрмөгө кетирем. Милицияга да айрылдым мына 7 август күнү барып арыз бердим. Ушинтип тынчтык бербей жашатпай атат. Мына сотко чукулдаганда эле бүттү. Мына Чаекте тергөө болуп сотко ашарда эле биз Чаекке ишенбейбиз Жумгал районуна. Нарынга ишенебиз. Анан нарын тергеди.
аяк тымырайым көчөгүн айтып атат мынакей. Нарынга да ишенбейсиң, Бишкекке кетирет. Бул менин апамдын тамы, ата-энемдин тамы. Өзүм сатып алган тамты ырды жакта. Башка там э? Э, башка. Кирелек нага да киргизип жашатып жана алтын арстан экөө деген калтыман чыгарып атат алчы, отуруп алып эле. Аякта киши жашабайт. Азыр киши жашабайт, жашай элек көчүп бар элекмин. Алгандан бери көчүп бар элекмин. Айылдаштарынын үйүн уккан соң Кенжебек Асиповтун үстөк кошуп элге карызга акча берчү, мындайча айтканда процентке акча берет. Акчасын бере албаган тургундарды органга сүйрөп алып барып, айрымдарына кара жумуш кылдыртып, зордук көрсөткөн деген маалыматтар боюнча сураштырып көрдүк. Уланда мен процент албаганда эметиптин ушу милицияга сүйрөптүн ушу тейке сотко чыгып барып бир тарпок бир кой берген. Канча сом алдыңыз эле? Мен 1000 сом алып, ошо 1000 сомдон 50000 сом деп менден эсип бир кой бир тарпок алып кеткен да. Акча берип атканда, алып атканда кандай мурда? Акча берип атканда, алып атканда паспортту берет. Паспорттун документтерин берип, аялдаштын документтерин берип, ушу семейный документтер берип ушу алганбыз да. Анан кайра алдыңар эле аны? Анан ай, анан бир торпок бир койду алып келип бердим мен мынакей. Өзү барып, милиция менен барып, үзүп чыгып сотко чейин алып барып, үзүп чыгып мени. Анан сотко чейин. Кандайдыр бир келишим же бир документ бердиңиздер беле жана жазып, жазуу түрүндө мынча сом алганым чындык. Жок, андай андай жок, жазуу түрүндө берген эмеспиз. Жөн гана эле документтериңерди кандай? Ээ, документ, паспорт аркылуу беле. А эгерде ошол алганда бир айда канча сомдон кылып берем деп алдыңыздар эле же кандай? Бир айда үстүнө 1100 сомдон 1200 сомдон кошуп бербейбиз деп алганбыз да. 1000 сомго 200 сомдон кошуп беребиз депчи. 50000 сом болуп кетти, 60000 сом болуп кетти. Мен айткан башында болуп 60000 сом бербейм, мисалы 50000 сом бербейм, бир топок бир кой берем болду дегем да. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Мен Шамбетова Гүлайым. А, Гүлайым эже, ушул кайсы жылдары эле ушу процент алып анан чейекке келдиңиздер беле ушул эмеге милиция менен тиги сотко? Ой, биз ошо Кенжебек менен таанышканбыз, ал да эсинде калбай калыптыр, балдар да кичинекей болчу да. Ал да эме эметип калыптырбыз, анан негизи келип анан процент берген чындык. Бизге акча берип анан баягы эме жакшы мындай жашооңор начар экен, тиги муу эметип алгыла, бияка балдарыңарга муулар отун суу алып алгыла тинтирей деп берген. Анан жолдошум да эме алчу да пенсия, мен да эме алчу да пасыгачы пенсия. Анан эме бир айга чейин 100 сом кошом деген, бир айга 1000 сомго депчи. Анан биз аны бере албай алганбыз. Анан ошон менен кайра андан кийин аята дагы ошентип эметип анан ошентип атып эле эме кылды, көбөйүп кетти анан. Анан кайра тиги күйөөм иштеди, иштетти жаз келгенден кийин. Кышында уже кыштан ошентип чыктык да. Берилди анан кыштан чыккандан кийин жазында келип жаз алды менен келип иштетти жолдошумду. Баары иштеди, бүт баарын салып берди, бүт бүт эмне десе ошонун баарын кылып берди, бүт бүт. Анан карызыңардан кутулдуңуздарбы? Жок, паспорт бүтпаны алып алган, бүтпанын алып кеткен. Кармап турайын деп анан бүтпанын бергенбиз. Анан андан да куткарбай койду такыр. Дизил болуп кетти, андан кийин такыр бербей койду. Анан кайра да ушинтип кыйналдык эки жылда. Эки жыл. Анан балдамда пасай албай, паспортун да бербей ушинтип кыйналып атып анан бир жолдошум бир жерде бир молдо балага тиги жардам бере калып короосун сала калып анан бүт ай алып анан ошону берип анан паспортту маарын алып бүт баарын анан балдарыма эмен баарын бүт чыгарыптырмын. Анан аябай кыйнады да, бүт жолдошума бүт эмесиман кетти сарайдын арыгыман карсыгы бүтке эле сумма алып анан ушунча сом болуп кеттиби? Кошуп кошуп элечи, улам келби кошуп атты, канча кошуп атты билбейм. Силер башында ушу акча алып атканда жазып бердиңер беле бир кагаз, ушундай мен алдым кайра ушунчадан кылып берем деп жазып бердиңер беле же жөн эле документ чыктап коюп эле акчасын алып кеттиңер беле? Жок, бизден биринчи эме кылганбыз да жазып бергиле деген. Анан жазып бергенбиз, анан паспортуңарды бергиле деп атпайбы?
Anan koyotu berbere koyotu alıyor. Al sağızı misal için başka bir özü alıyor. Al pasportu sorulayıp borçu da. Al sağızı pasporttan sorulayıp bay. Belgile takmet derdi de. Anan berbere koyotu bay. İştettim durup. Anan bir yıl, iki yıl kıynadı da. Anan pas, buna. Bandanın pası iki yıl, üç yıl, dört yıl da ben anı kıynarlatı var. Buna anan. Aran al bir payı versek. İştetti. İki yılda güyümde alparı arık kastırdı. Bol boğun nersemen yasattırdı var o. Şunduk kıldı. Ben de barıp baldan değişti barıp kuru attım o şartta. Hayal kıynadı. Anan, ben aittim ey. Gence. Bol dem. Bunda iştettir verir. Ha, öz aittı. İşte böyle verse. Cene, baykem işte böyle verse. Kutulattı. Kutulattı. İyi, kutulattı dedi. Ana makulda lan biz yüküzkaça işte persele kutulattı dedi. Ama akulda işte peldi. Oyun menen oy boldu. Bari o tan atpay gerek. Halk gerek. Anamla kare gerek. Çok kutlu ekseyle kare jastırıp kete öyle. Takır berber koydu. Ama ayağımdan tanladık da anam diye çoldaşım. Bu yaktan bir balaka işte peri onan, bir pay veri onan. Dokumentlerdi berberdi be. O şu Apisov Gencebek'te ağa saytı atpay mı? Bu da akıl esi эме мындай оорукчан анан мындай эме кыла албайт, сүйлөй албайт анан ушундай документация аны мунларга жок. Сүйлөбөй туруп эле балекеттере келип биз мага түшүнүктү аябай жаштыртып кетчү да тим. Болгон эмен маал өзү үйрөтүп мага могул жазыкма жеңе деп. Мондай мондай жазып бер деп айтчу да өзүчү. Баланын чагуну алган, баланын чагуну моунтуп кем. Ким кем да жазып бергиле. Ошол уланы ушул жаштырган эме. Бойдок деле же үйлөнгөн беле. Анда үйленлек болчу. Анан бул бизден тиги кин кайды мен эмен алып тортоктар барын бизден таялагандайын бир жылы ошо көптөн кийин анан үйлөндү. Аял ала тебинен жүргөн андайын алды. Жумгал райондук социалдык өнүгүү башкармалыгы билдиргендей Кенжебек Аписовдун жубайы маркум Венера Турдыеванын жолдошуна камкорчу катары дайындоо райондук соттун чечими менен ишке ашканын билдирди. Буга чейин Нарын райондук соту Венера Турдыеваны анын апасы Исакывага камкорчу катары дайындап келген. Кийин Аписовго турмушка чыкканда Аписов документтерди Нарынга өзү барып которттуруп камкорчу кылып алган. Ал эми Жумгал райондук ички иштер бөлүмү Кенжебек Асиповдун 2016-2017 жылдарда ар кыл багытта органдарга жазган кайрылуулары, арыздары бар экенин далилдеди. Ошондой эле 2018 жылы ички иштер бөлүмүнө эки арызы бар. Анын бири бир тууган иниси Токтобек Асипов үйүмдүн кулпусун сындырып кирип, сандыктан 200 000 сом акчамды уурдап кетиптир деп арыз жазган. Бирок анысы далилденген эмес. Мына ушундай маалыматтардан кийин акыйкат ким тарапта экенин аны алдыдагы соттук териштирүүлөр жыйынтыктасын. Саламатта калыңыздар.